Рекорд жасап болбодумбу? Ия. Рекорд жасап болбодумбу? Эмне рекорд жасадыңыз? Билбейм, жаш 70ке чыксам, анан кийин дагы эмне кылышым керек? Мындан ары дейм да, кандай? Мындан ары эми 100гө чыксам, анан нарагын дагы көрөсүздөр. Пландайсызбы? Андай максат Мындай. жок, мындай ой деле жок. План деле жокпу? Мындай жаштыгыңыздан кыялданган. Башка бирөө берсин алсын. Билбейм. Мисалы да, мындай кылсам деген кыялданып жүргөн же пландап жүргөн. Ондай кыялым деле жок эми. План деле жокпу? План деле жок. Гиннес китебине жазылган эмне кереги бар? Эми тарыхта калыш үчүн дейм да. Эми тарыхта калыш үчүн, Кыргызстан үчүн бир нерсе жасап эле тарыхта калбасаң, Гиннес китебине эмне кереги бар бизге? Мен настольный теннистен бир саат түшүрбөй, еще настольный теннистен рекорд жасап. Бир саат түшүрбөй? Жок, эми Ойноп? рекорд да, канча колуман келсе ошончо настольный теннистен. Рахмат. Алда болгон пландар эми секинден азыр пландашылып кетип атат. Аз Эмнени аздан. кыялданат элеңиз дейм да негизи? Кыялданган өзүм көбүнчө көк бөрү жактан кетип атат. Көк бөрү жактан рекорд койсоң. Китебине киргенге негизинен ойлор бар. Аны көп билим алсам, анан окусам гана кире алам деп ойлойм. Элде жок нерсени жасап кирсе болот. Мисалы? Мисалы? Өзүңөрдүн кыялданган, пландаган. Билбейт экенмин. Китеп окуйсузбу? Көп китеп окуп рекорд коелу. Аркыл бар да эми о. Мисалы? Эң көп окуп. Өзүң баягы эң көп эмне окуп? Китептерди окуп да. Билбедим да, түшүнбөдүм. Эми ар кандай турник ойносо болот, бурс ойносо. Менин оюмча, чуркаганга. Мен футбол боюнча. Футбол боюнча эң көп гол сайып, э? Ооба. Же кандай? Жок, мындай жакшы гол сайып киргизип, Рональдо ошолордой күчтүү футболист болсом же. Мен өзүм жеңил атлетикага катышам. Ошо чуркаа боюнча кылсам жакшы болмок. Узакка чуркоо боюнча? Ооба. Билбейм. Ойлоно турган суроо го. Эмне кыялданып жүрөсүңөр? Мондай кылып Гиннес китебине тарыхка калсам болот эле дегендей. Эми азыр Гиннеске деле кириш кыйын го дейм. Себеби азыр ал үчүн көп эмгек кылыш керек да. Ошо эмне менен дейм да? Кандай Эми өзгөчөлүк менен рекорд коюп? Өзгөчөлүк менен десе, бир ачылыш жасап. Ия. Ачылыш жасап дейм. Ачылыш жасап. Эмне боюнча, техника же Жок, кандай? негизи илим боюнча, химия. Илим боюнча, химия же боюнча. биология. Тез сүйлөө боюнча. Тез сүйлөө боюнча? Ооба. Тез сөздөрдү айтуу боюнча.